Туугандар, ассалому алейкум! Амансыздарбы, Ноокат шаарынын тургундары! Бүгүн число 1-июль 2025-жыл. Ноокат базар, туугандар. Базарлар жабылыптыр. Эмне себептен жазылган, азыр буюрса тактап билип беребиз. Бир бирден лайкты басып, комментарий калтырып, достор менен бөлүшүп коюңуздар. Базарлардын баардык дарбазалары жабык. Кечээ, бүгүн уже 2 күн болуптур жабылганына. Мына, базардын сыртындагылар иштеп жатышат, ал эми базардын ичиндеги базар вообще жабылыптыр. Базардын баардык дарбазалары жабылыптыр, мынакей, туугандар. Сиздерге бир кыскача маалымат берип коеюн деп чыгардым. Бирок кайсы күнү ачылышын так элдер билбейт экен. Ачама эркин. Мына, туугандар, 2025-жыл 30.06, кечээ жабылган дейт. Мына, туугандар, кечээ жабылыптыр, 2025-жылдын 30-июнь күнү дейт. Санитардык дейт, гигиеналык эрежелерди бузгандыгы үчүн дейт. 2025-жылдын 06.15 деп коюптур. Бул жагы 78 санитардык эскертүүнүн негизинде жабылды дейт. Бирок кайсы күнү ачылышы жазылбаптыр. Бул базардын берки баш жагындагы главный дарбазалардын бири, бул дагы, бул жактан дагы жабыптыр. Бирок канча күн жабылганын азырынча эч ким билбейт экен. Сурасам, эч ким билбейбиз дейт, адамдардан сурадык. Мына, бул жерде дагы, мына, кудду ушул. 1-2 күн ачылып калса керек негизи. Башка базарларды да анча мынчасын угуп атам жабылыптыр деп. Мына, ушинтип, туугандар, видеобузду жыйынтыктайбыз. Бирок негизи жакшы кылыптыр, анча мынча ичин ушундай тазалап турбаса болбой калат.